Кайрадан сиздер менен амандашып, биз экинчи саатыбызда кызмат кылмакчыбыз. Ардактуу көрөрмандар, эгерде кимде ким таң эрте эми гана ойгонуп жаткан болсо, кутман таң каалайбыз жана ошондой эле кимде ким жумуш үстүндө өзүнүн жумушун улап иштеп жаткан болсо, бүгүнкү ишиңиздер берекелүү болсун дейли. Кимде ким жайылган ак дасторкондун үстүндө тамактанып жаткан болсо, тамагыңыздар таттуу болсун деп. Анда маектерибизден орун алган биздин экинчи мейманыбыз бар, музыкалык азык берип, сиздерди таң эрте уйкудан ойготом деп турган таланттуу жигиттерибиздин бири, ырчы аткаруучу Арсен Дайырбек уулу. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам! Кутман таң! Кандайсыз, жакшысызбы? Таң эрте келип калдыңыз, аккордеонду колго кармап алып. Жалпы көрөрмандарга салам айтыңыз биринчи. Ооба, ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарга салам! Анан салам айткандан кийин эле эми сизден биринчи музыкалык өзгөчө бир номер сурайлы. Жалпы көрөрмандарга эми ырдап бербесеңиз болбойт. Баштаганда эле кандай ырларды аткарып берсек? Балким, жандуу, шаңдуу, уйкудан ойготуп ийели да. Эски ырлардан аткарып берели. Жайыл ырлардан аткарып берели. «Ак бантик» деген бир жакшы чыгарма бар, эски чыгарма. Мектепке барып келели. Мектепке барып келели. Кыз элең бир кезде, чачыңа ак бантик байлаган. Ой жетип кетипсиң бул кезде, көркүңө көз таштап таң калам. Бой жетип кетипсиң бул кезде, көркүңө көз таштап таң калам. Нурлуу жүзүң кандай жаркын, арманысың кандай жандын. Чынарым ой, мөлтүрөйсүң эркең тобулагындай, мөлтүрөйсүң эркем ай тобулагындай. Жол жатат созулуп алдыңда, ар дайым аздырар шок күлкүң. Бой жетип татына кыз болдуң, чачыңдан ак бантик жок бүгүн. Бой жетип татына кыз болдуң, чачыңдан ак бантик жок бүгүн. Нурлуу жүзүң кандай жаркын, арманысың кандай жандын. Чынарым ой, мөлтүрөйсүң эркем тобулагындай, мөлтүрөйсүң эркем ай тобулагындай. Мезгилге кошулдум жалоорун, мезгилден эриксиз алдырдым. Белгисин балалык чагымды, айтчы, сен кай жерге калтырдың? Белгисин балалык чагымды, айтчы, сен кай жерге калтырдың? Нурлуу жүзүң кандай жаркын, арманысың кандай жандын. Чынарым ой, мөлтүрөйсүң эркем тобулагындай, мөлтүрөйсүң эркем ай тобулагындай. Баракелди, бар болуңуз. Таң эрте жалпы көрөрмандарга бир биз эргүү берүүчү музыка бердик окшойт, Арсен мырза. Анан эми келиңиз, чыгармачылыгыңыз боюнча маектешели. Негизи сизди көп жылдардан бери эле маданиятка салым кошуп жүргөн жаш таланттардын катарын толуктайсыз. Анан желкайыкты канча жашыңызда үйрөндүңүз? Маданият тармагына ырчы катары эмне үчүн ушул кесипти тандап калдыңыз? Мен бала кезден эле ушул ырчылыкка аябай кызыккам. Аккордеонго кызыгып, жалдырабаган кишим болгон жок. Аккордеон үйрөтсөңүз, кичине бирдеке билип алайын деп. Эми айылда өскөндөн кийин баягы айылда билесиң да, көпчүлүгү бошобойт. Эртең кел, бүрсү күнү кел деп убакыт алып жүргөн агайлар да бар эле. Анан айла жок, бир 9-класс кезимде кызыгуу пайда болду да аккордеонго. Мындай өзүм кармап үйрөнүп, 9-класстан баштап жабышып, аккордеонго эч кете алган жокмун. Анан ошондон баштап бир 2 жыл, 9-класс болсом, 11-классты бүткүчө үйрөнүп калдым да. Демек, окуучулук кезиңизден баштап эле желкайык тартканды үйрөнүптүрсүз. Азыр бизде жарнамалык тыныгуу бар экен, ардактуу көрөрмандар, андан кийин маегибизди улайбыз. Урматтуу биздин көрөрмандар, өзүңүздөр билгендей, биз азыркы учурда Европа өлкөлөрүн кыдырып жүрөбүз. Биз азыр паром менен Эстониянын Таллин шаарынан Финляндиянын Хельсинки борборуна баратабыз. Бизден алыстабаңыздар, бизди көрүңүздөр, анткени биз азыр биздин Финляндиядагы мекендештердин ийгиликтери жана жетишкендиктери жөнүндө маек курмакчыбыз. Алдыда эң кызыгы. Бириккен Улуттар Уюму Финляндияны эң бактылуу адамдар жашаган өлкө деп атаган. Мекендештер долбоору бактылуу өлкөдө жашаган кыргыздын бактылуу инсандары тууралуу көрсөтүү тартып келди. Ошондон бери бир жылга келгенимде планым болчу, анан кайра кетем деп, анан калып кеттим бул жакта. Ошондон бери жашоом бул жерде уланып келатат. Ушу менен 2008-ден бери 16, 15 жыл, 15 жыл болуп калыптыр. Дүйнөдөгү эң суук шаар аталган Хельсинкиде 6 ай бою кыш болгон, Санта Клаустун резиденциясы жайгашкан Лапландия жана анын борбору Рованиемде болдук. Санта Клаустун офиси, азыр киребиз. Ушул жерден Санта Клаус менен жолугуп сүйлөшүп чыгабыз чогуу. Суук өлкөдө ийгилик тарыхын жарата алган, кыялы, максатына жетип, башкаларга туура жол көрсөтө билген мекендештер менен пайдалуу, кызыктуу маек курдук. Европага келем, Финляндия болобу, башка өлкө болобу, бир аз тил үйрөнүп, англисче үйрөнүп келишсе, иштеткен адамга, иштеген адамга кыйла жеңил болмок. Кыялдарын орундаткан Финляндиядагы мекендештер тууралуу Регион жана Door Life Media YouTube каналынан көрө аласыздар. Биз эфирибизди андан ары алдыга карай уламакчыбыз. Ардактуу көрөрмандар, биздин маектерибизде музыкалык коногубуз ырчы аткаруучу Арсен Дайырбек уулу келген. Эгерде кызыккан суроолоруңуздар же жөн гана жылуу пикирлериңиздер болсо, экран астындагы WhatsApp номерлерибизге жазып койсоңуздар болот. Биз сөзсүз түрдө эфирде дарегине жеткирмекчибиз. Арсен мырза, биз маегибизди улайлы. Келген меймандан коногубуз бар экен. Ассалому алейкум, Регион каналы. Арсен мырза, жакшы ырдайт экенсиз. Кайсыл жактын кулунусуз? Ошол боюнча маалымат берип кетсеңиз деп, аягы 27 менен бүткөн абонент. Алейкум ассалам, жакшы, рахмат, чоң рахмат. Мен өзүм Токтогул районунун Толук деген айылынан болом. Ошол жакта туулуп, ошол жакта чоңоюп, ошол жактан борборго келгем. Демек, эми токтогулдуктар тубаса деле таланттуу да, ошол Токтогулдун суусун ичип бир өзгөчө мактанып кетчү элем, токтоно албай калчу элем. Келиңиз, эми дагы бир музыкалык чыгарма суранабыз сизден көрөрмандарга. Эски ырларын аткарып берейин. Асанкалы Керимбаев агабыздын ырларын аткарып берейин. Гүлкайыр деген чыгармасы. Эбали, Гүлкайыр деген кыздарга арнайлы, айымдарга. Сөзү Шайлыбек Дүйшеев деген агабыздыкы. Оон Асанкалы Керимбаев агабыздыкы. Гүлкайыр десе көпчүлүгү кыздарга деп ойлошот, Гүлкайыр деген. Анан Гүлкайыр деген пансионат бар турбайбы? Ошол жерге арналган ыр экен. Барам деп, кырыска болсо жагар деп ойлогон эмес экенмин да, ошондо сени табам деп ойлогон эмес экенмин, ошондо сени табам деп, ошондо сени табам деп. Дартыма дабаң эте албай, далайлар жүрсө жете албай, жашоонун баркын кетсездик да, жаныңда турам кете албай, жашоонун баркын кетсездик ай, жаныңда турам кете албай, жаныңда турам кете албай. Күгүмгө толгон кечилбей, күтүгүм кайда кетирбей, күнгө окшош эркем кош эми да, гүлүңдү үзсөм кечиргин, гүлгө окшош эркем кош эми да, гүлүңдү үзсөм кечиргин ай, гүл өлүү болсом кечиргин, гүлүңдү үзсөм кечиргин ай, гүл өлүү болсом кечиргин. Чоң рахмат, бар болуңуз. А бизде болсо СМС каттар көп, болушунча өз дарегине жеткиргенге аракет кылалы. Саламатсыздарбы, Регион каналы, Арсен мырза жакшы ырдайт экен, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз, ден соолукта болуңуз, эч качан оорубаңыз. Биздин тойдо келип кызмат кылып кеткенсиз, мүмкүн болсо Рыспайдын ырларынан сурансак болобу деп аягы 92 мүнөт өткөн абонент. Рахмат. Тойлор болсо дагы деле кызматтабыз. Чалып коюңуздар сөзсүз түрдө. Номер жазып болду. Рыспай Абдыкадыров агабыздын ырларынан аткарып берели, эски ырларын аткарып берели. Рыспай атабыздын сөзүн жазып, анан обонун жазбай кеткен экен, бир ырлары бар. Ошол чыгармаларын аткарып берели. Жалпы көрөрмандын суранычы менен эстен чыгып атат, обонун жазган агабыздын, эми кечирим сурайм, ырдай берели. Жаргын деген чыгармасы, сөзү Рыспай Абдыкадыров атабыздын. Айдын жарык асманда ачылат көркүң баскандай, жарыгың мага тийгенси, тийгенси той, жарк этип кашты каккандай, жарк этип кашты каккандай. Сенсиң го менин ардагым, сезимге бүлүк салбагым, секетим айтчы не кылам, не кылам ой, сен үчүн бүтпөс арманым ай, сен үчүн бүтпөс арманым. Жазымдан. Гүлгө окшотом. Жүрөктү эзген капамды, капамдым ой, кандайча кылып токтотом ай, кандайча кылып токтотом? Жүрөктү эзген капамды, капамдым ой, кандайча кылып токтотом ай, кандайча кылып токтотом, кандайча кылып токтотом ай, кандайча эле кылып токтотом? Ай, баракелди, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз, Арсен мырза. Анан негизи мен сизди бир саат деле ырдатып отургум келип атат, бирок тилекке каршы 30 мүнөттүк убактыбыз бат эле өтүп кетиптир музыкалык чыгармалар менен. Бүттү. Таң эрте бизге келип, атайын өнөрүңүздү тартуулап, ушундай кыргыз элине бир чыгармаларды тартуулаганыңыз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз дагы. Анан сизге эркин микрофон, күйөрмандарга, бир туугандарга, жалпы замандаштарга салам айтыңыз. Рахмат. Ошо жалпы көрүп аткан көрөрмандарга, жалпы кыргыз элине чоң рахмат, силердин эфириңерге чоң рахмат. Ушинтип конокко чакырып тургула, келип турабыз. Элибизде, жерибизде тынччылык болсун, ынтымак болсун, биримдик болсун, бир жаркыраган сонун жашоодо эле жашай берели, Кудайга шүгүр кылалы. Чоң рахмат, бар болгула, тунук эфир каалайм сиздерге. Терең ыраазычылык билдирели, ардактуу биздин замандаштар. Биздин экинчи мейманыбыз, музыкалык коногубуз болду, Токтогулдун торгою деп коелу, ырчы аткаруучу Арсен Дайырбек уулу болду. Албетте, ар бир күнүбүз музыкадай шаттыкта, жагымдуу улана берсин деген ноталар менен мына бүгүнкү бизге бөлүнгөн бир сааттык убактыбыз дагы өз соңуна чыгыптыр. Бир саат алкагында мен, Адилет Аманкулов, сиздерге кызмат кылдым. Ар дайым жуманын дүйшөмбү күнүнөн жума күнүнө чейин сөзсүз түрдө Регион каналында «Таңкы регион» өз ишин улап, албетте, сиздерге жагымдуу эфир тартуулаганга өзүнүн кызматын кыла бермекчи. Кийинки эфирлерибизден жолугушканча аман туруңуздар.